Амандашардан биринчиңө бүгүн Албан иш болду сүйүнчү. Учурашаардан да биринчи бүгүн урматтуу күн го, сүйүнчү. Анткени назар менен үмүттүн баш кошкон күнү турбайбы, байкасак бакты бүгүнкү. Азыр Назгүлдөй аяш апасы эбегейсиз сүйлөдү, элжиретти сүйлөмө. Апалар ушинтип сүйлөп олтурсаң, агартат экен дүйнөнү. Мен бирок бүгүн сөзүмдү кудалардан баштайын. Анын да барго себебин, аны даң айтып берели. Куданын жолун улук дейт, куттарыган береги. Анткени бүгүн кудалар, мына Сопубек кудам олтурат, жүрсүндөй болгон кудагый жүрөгүңдү толтурат. Ушундай жакшы кишилер бүгүн ырда десең ырдайбыз, жырга десе жыргайбыз, сыйла десе сыйлайбыз, тынба десе тынбайбыз. Олтургун десең олтуруп, тургун десе турабыз, жылгын десе жылабыз, ал тургай чыккын десе чыгабыз. Себеби баш алып жаткан кезибиз, силерге баш ийип кулдук урабыз, эй. Анан да жанатан бери каратаң, Токтогулдан келгендер толкундап сүйлөп бергендер. Токтогул десе негедир тоолорго көңүл бурулат. Токтогул деген улуу сөз кулагыма негедир тоодой болуптой туюлат. Кудалардын кудасың, алар да кетмен төбөдөн деп тамаадан айтып өткөндөй, эң акындар айтып төккөндөй, байкасам, тойдун калыбы ар адамдын маанайың өзгөчөң экен той жарыгы. Токтогулдан окшойт го, буйрусаң, ушул залдын жарымы. Бүгүн токтогулдуктар ырдашат, толкундашат, тынбашат. Аны толгон элдер той сындашат, толкундап бүгүн жыргашат. Ал эми эки жаштың айтканда, мына назардай болгон уулду насибибизге тапкан ким, нар татырып то баккан ким? Ал таркар жылдыз батканчаң алты айланып эмизген ардагым апам дегизген. Жети аркар жылдыз батканча жети айланып эмизген жетигим апам дегизген. О, бир далай түндү күзөтүп Осипадай эжебиз балдарды төрөп, ал кезде бир көзүн ачып уктаган, басса да турса сабылып, баласың эстен чыкпаган, чакчыгай куштай сабылып, чайнаганын жутпаган. Ак сүтү сагаң аманат, аның актабай койсоң жаманат. Энедей ыйык таппайбыз оң, ошон үчүн энеден сөздү баштадым. Ал эми Дайырбектей агамды тең эстесек, өмүр жаш чагын, кадимки катарда турган казакта аңыра кайгыш тоо бар, албан элдер билишет. Ошол кыштоонун айланасы миң казан. Туура жолдо баратсаң, тумандан башың адашкан. Дөбөлөрүң эгиздей, бири биринен окшошкон. Адашып кеткен адамдар бул дүйнө менен коштошкон. Ошондой кыйын жерлерде аткарып келген эмгегин, о кайраттуу сиздей кишини мен ар бир жерден көрбөдүм. Ошондой алтындай болгон Дайырбектей кудаңар, ой, ден соолугунан ажырап, дем кыла турган чагы жок. Ал эми так сөздү чындап айтканда, ага таңшиден өткөн дары жок. Эй, эми таңшинин айтып жатканым, ой, мунун уга алган кишиң уга алат, биле алган киши биле алат да, тил алган киши тил алат, көңүлүн мыктап таңшиге буралган киши буралат. Осипаң эжем ал жактан омоктуу кызмат кыла алат. Омоктуу кызмат кылган соң, Сопубек менен жүрсүндөй, кудаларым буйруса, 100 жаштан ашык чыгарат, эй. Мынаң стойкалар алмашты, бири кетип, карачы, живой стойкалар алмашты, бири кетип, карачың, экинчиси жалгашты. Силерге дагы рахмат, анткени Нурсултандай тамада Кыргызстанда бирөө эле. Мен көңүлүм сүйүптү жактырган, сага дагы рахмат. Жакшылык менен арубак, тилегиңе ой кошсун. Элмирбекти сыйласаң, сага 2 метр бой кошсун. Жакшылык менен тилектер аралаш бирге болсун дейм, санаалаш бирге болсун дейм. Ушул залдан олтурган коноктордун баарысы 100 жашка чейин толсун дейм. Ак тилегибиз биригип, арубакта сүйүнүп жүргөнүбүз ырахат, бири бирибизге жакшылык билгенибиз ырахат. Ушул дүйнөң аманат, устун болуп ким калат? Калкка кызмат кылбасаң, каска калат жаманат. Мына жаштарга айтып кетерим: кыргызга кызмат кылгыла, кыргыйдай канат сабалап, тойгонго кылып канагат, торпокто жаным багалат. Ал эми эмгек деген нерсе бул эбегейсиз зор дөөлөт, эмгектен гана жаралат. Ошондой нерсе баарысы кетпесе деймин талаалап. Эми бүгүн карасам, мына көп нерсени чынында жакшылык менен түшүнүп, түшүнбөгөн бар бадам. Баарыңардын бул кезде айрыкча кудаларга таң калам. Жакшы жакшы кеп уктум. Буйрусаң, 2 жашка бул кезде, ой, батып ичинде бакыт таап жаша деп батир берди деп уктум. Ошол батириңер кут болуп, бала чакаң ойносун. Сопубектей кудага жакшылык менен арубак, Кыдыр болсун жолдошуң кыйырында. Баарыңды Кудай Таалам колдосун, жакшылык ишин оңдосун. Ал эми үмүткө мындан айтарым: өйдөлүштө до жарыңа өбөк болсун дейличи, ылдыйышта жарына жөлөк болсун дейличи, каптап бороон келсе да бөгөт болсун дейличи, кайгы менен кападан бөлөк болсун дейличи, анан бешигинде көбүрөөк туугандар бөбөк болсун дейличи.